2022-жылы ошо май айынан токтом, өкмөттүн токтому кабыл алынгандан бери райондук администрацияларда, ошо жерлерде комиссиялар түзүлгөн. Чүй областы боюнча ошо сегиз район бар, сегиз райондо тең комиссиялар түзүлүп, бүгүнкү күнгө мына алынган маалыматтар боюнча 32 349 арыз түшкөн Чүй областы боюнча. Алардын ичинен ошол баягы изилденгени да мындай. Ошончо турак жайда ошондо э? 32 349. Алардын ичинен изилденгени 10 939. Анан берилген техпаспорттордун саны мына бүгүнкү күндө 6668, катталган мамлекеттик актылардын, ошол кызыл китептин саны 1789. Эми баягы күнү президент барып кетпедиби, мына Ак Ордо конушуна барып кеттиби, ошондон кийин берилдиби? Ага чейин эле берилип аткан, ага чейин. Андан кийин бердиңерби? Андан кийин бир 700дөн ашык берилди, ошо 789дай берилди. Мындай темп менен канча убакытта тетигин камсыздап, канча убакытта берип бүтөсүңөр? Мындай мониторинг кылдыңарбы? Мониторинг. 39 000, 39 000. 32 000. 32 000 деп атасыз э? 32 349. Канча убакытта бүтчү дейсиңер ушуну? Эми муну мынау жана Айнур Абдырасуловна жогоруда айтылып кетпедиби, ошол положенияга өзгөртүүлөр киргизилсе, бул иш ошол мынау убактысы бүткөнчө бүтөт деген биз дагы ойдобуз да, ошондой бүтөт деген. Ошого комиссиянын баардыгы аракетин кылып атат.